Ахан Мадумаровдун жан сакчысы Мунасанбаев Баатыр деген айнек эшик коюп. Рашид деген балага сатып атпайбы, Рашид деген балага. Жерде кайрылган себебим, мына жерде мынагу контейнер турган жер футбольный площадка болуп бөлүнгөн бир жер. Мына жер жанагы балдар ойной турган жер кылган. Муну Азанбаев Баатыр деген эме баардыгын сатып берип, баардыгын ушундай кылып чаңыткан. Акмат Баатыр ушул экөө квартальный болуп алып, булар жерди талкалап, кашасын чыгарды. Азанбаев Баатыр, колуңардан эчтеке келбейт, Атакан Мадумаровду мен жан сакчысымын, билгениңерди кыла бергиле, ушундай маселени коюп отуру. Бул Камчы Садыр, Камчы сага кайрылышым: бул Атакандын жан сакчылары жүрө береби я бизди коркутуп? Бул кандай маселе? Мен Садыр Нуркожоев, сага президент катары кайрылып атырмын. Мына ушундайлардын баарын жок кылыш керек да. Мына бул жерди реформа кылып, жер саткычтарды жок кылмайынча, мынагу Атакан Мадумаров айтып жүрү, 65-жылкы кылган Кемпир-Абадты козгойт. А биз эмне үчүн кече Садыр Камчы силер болгондон бери 22-жылды козгой албайбыз? Мына жаңы, свежий го муну. Ушул Атакан Мадумаров барда Азанбаев Баатыр айтат: «Колуңардан эчтеке келбейт, прокурорго жаз, милицияга жаз, сотко жаз, колуңардан суу кечпейт», — деген маселени кылып отуру. Я ушундай эле зөөкүрлөр жашай береби? Бу кандай? Ушуга көңүл буруп койсоң. Экинчиси, мына жерде, Кудай берген жерде, Кустанай деген жерде төрт эле үй болгон, бешинчиси дубалы бүткөн. Мына муногу ушу футбольный площадкада алып, баардыгын сатып жүрүп отуру. Муну ушул биз сага кайрылган жерибиз ушул, мыногу телевиденияга кайрылып аткан жерибиз. Мына ушуларды ишке келтирсең же болбосо мен көптөн бери кайрылып эле арыз жазып келатырм. Мына 1-майдын немесине жазсам, булар футбол ойноп келатыр 1,5 жылдан бери. Биягына жумшайт, тиягына жумшайт. Бул органдардын прокурорлору дагы, уудунун балдары да жакшы иштебей атыр. Бирине бири көрсө, булар баардыгы Атакан Мадумаровдон корккон немелер экен. Тиги Ак үйдөн кыйкырган менен ылдый жактагы мына Атаканга окшогондор силерге бут тосуп, өзүнүн уюшкан кылмыштуу немелерин кетирбей, баш ийбей жатыры. Менин кайрылышым ушул: мына жерди ордуна коюп койсун. Мына футбольный площадкага бул контейнер коюп туруп сатып жүрген. Буларды эл үчүн бергенден кийин элдин ордуна коюп койсун. Мен ушуну суранып кетет элем силерден, ушуну жакшы көзөмөлдөп бергиле. Эми азыр мына Балбан Таймашта Кустанай деген жерге барабыз. Мен ушул жерде кандай кандай үйлөр болгонун мен баардыгын көргүзүп, ушул жерге тарттырамын. Мен ушун үчүн силерге кайрылып атырмын. Бул эмне болгон үй? Бул мына жерде бир келин үй кылган мына үйдү. Анан үстүн жаап, айнек эшиги жок эле. Муназанбаев Баатыр деген айнек эшик коюп, мурунку числа менен документ кылып берип, ушундай кылган неме бир. Эмне кылып, документ кылып эмне кылып? Документ кылып, бөлөк адамды киргизип койгон. Анан бул келин чуркап жүрүп, мына ушул өкмөткө кайрылды. Ушу менен азыр өзү кирди. Мына муну карачы, такап эшигин, заборлорун бузуп, мунун аудан ушундай кылган. Азанбаев Баатырдын кылганы ушул. Эмне десе айтат: «Менин колуңардан эчтеке келбейт, мен Атакан Мадумаровдун жан сакчысымын», — дейт. Жан сакчынын заманы өлгөн азыр. Азыр бөлөк заман болуш керек эле. Мен Камчы Ташиев сага кайрылганым. Мына ушинтип ушу бөлөк документтерди кылып атыр, ушундай элди көп азапка салып отурган бул жерде бир эки үч киши эле. Мен элге кайрылышым. Мына эми мына жерде мына үй бар эле. Мына үй бар эле. Башка мына жердин баардыгы пустой жер болчу бул жер. Мына бул жерге келгенден кийин мына үй бар. Биз келгенде ушул үй турган. Ушул үй турган, мына жактын баары бош болчу, жок. Эми мына жерде ушунча жерди мына забор кылып курчап алып, мунун ичине Азанбаев Баатыр сатып жүрген. Мына бул жерде да бир жердеби? Пустой жер болчу бул жер. Мен ушул жерде көргүзөмүн азыр. Пустой жерлерди ушундай кылып, бул ушул ишти кылды. Жанагы. МТО дейби, ошолор, булар документ жасап мурунку числа менен. Булар баардыгы ушуга өткөн булар. Могу жер саттыбы же аркы жер? Мына, мына эшик ачылып турган жерди мен көргүзүп коеюн. Жер пустой жер болчу. Мына ушунун баарын ушуну кылган. Буну кимдерге сатып жиберип атат, билдиңиздерби? Муну ким экенин билбейбиз. Мына, көрдүңбү? Мына ушунун баардыгы ушу пустой ачык жер болчу бияк. Бирөө жашайт экен го биякта. Азыр жашайт, үй кылып алды булар. Үй кылып алды? Үй кылып жашап атыр. Мына ушундай бош жер болчу бу жер. Дагы кайсы жерлер сатылып кеткен? Анан бери кел. Мына мынагу мына мынау үй. Баатырдын үкөсү Алтынбек дегендин үй кылып алды. Пустой жер болчу бу жер. Мына булар мурунку числа менен документ кылып алган булар. Буларга ким мурунку число менен документ кылып берет? Баардыгын кылган жана МТО менен Азанбаев Баатыр деген кылган муну. Азыр кызыл китептер өтүп чыктыбы булар же амнистияга илинип калыштыбы? Жок, бу жерде Садыр баардыгына кызыл китеп бер деп кеткен. Анан аким келген. Анан мына үй бар болчу. Забор жок эле, үй бар болчу бу жерде. Анан мына ушул үй, ушул эки үй бар болчу. Анан мынагуларды да кийин эле ушулар болуп айнек салып берип, антип мынтип бүт бузуп аткан ушулар. Кимге сатканын билбейм, бирок ээлери чырылдап жүрү. Мурда ээлери болгон, анан башкага сатып жиберип, башкага сатып жиберген. Баары ушинтип жүрүп атат. Мына биз эле убара болуп чуркап жүрү. Мына эр бар болчу, мына забор бар болчу. Биз неметкенде. Мына мына эр пустой жер болчу, мына эр. Мына меникин көрдүңбү, мынтип. Кайсы сиздики? Мына мынагу эр меники, ушу эки участок. Бул участоктор экөөбү? Экөө. Мына азыр келип Азанбаев Баатыр менин үстүмөн сатып, фундаментти сүзүп, фундамент тур азыр ичинде, бузу сүзгөн боюнча. Мына буну келип менин үстүмөн сатып жүргөн. Бул эки участок сиздики? Эки участок меники. Анан мен макул дедим, анан фундамент куюп калдым, өзүм ооруп калып кетсем, ушул экөөнүн тең цементин сүзүп салып, Акмат бирөөнү ээлеп алат, бирин Баатыр ээлеп алат. Муну ушулардын кылган иши ушул. Ал биякты тосуп алып тургу. Тоскон булар ушул. Анан мен бу жерге келсем, 1,5 жылдан бери ушинтип айтпаган жерге барып прокуратуранын баарына жаздым. Жанагы атакандан коркот экен да, прокуратура иштебейт экен. Мени бутбол кылып келатыр, буга жумшап, буга жумшап, ушул Азанбаев Баатырды атакандын жанчакчысы деп туруп, бул баардыгы тил өтпөй, мына бизди ушинтип азапка салды 2 жылдан бери. Мына менин фундаментимди бузган. Салган фундамент сүрдүрүп салганбы? Сүрдүрүп салган мынакей. Көрдүңбү? Наркысында сүрдүрүп салган, мында сүрдүрүп эки кишиге сатып жүргөн да, мен эки фундамент сүзүп салган булар. Мына могу маңдайдагы үйдү дагы бирөө менин үйүм деп атканда, бул салынбаган үйдү, жер салынган эмес, эчтеке пустой болчу. Эми бирөө мына муну бүт бош жер болчу бу жер. Мынактын барыбы? Эч ким жок, камыш болчу жөн эле. Мына мынагу салынды, мынагу салынды. Муну кийинчерээк эле салып салышты. Кече 2 жыл болду булар салганына. Анан мынагу үй Адилет дегендики болчу. Ушул мына 4 үйдөн башка үй жок болчу балам бу жерде. Анан мынагу наркы үй. Чындыгын айтыш керек, наркы үй үстү жабылып элек, дубалы бүтүп үстүн жаап аткан үй эле наркы үй. Анан башка эч жерде үй жок. Бул жер бош болчу да, бул биздин. Мына жер бош болчу. Мына муну жер. Мына менин участогум жаны бош болчу бүт. Мына. А ким салып алган азыр? Муну Азанбай уулу Баатыр бирөөлөргө сатып туруп, жанагы Исмаилова деген аял экен, ошого чыгартып бериптир. Анын Рашид деген баласы биз келип деген тиги булар деген эме кылат да. Биз запрос кылдык да госреестргачы. Неме кылсак, айтат, 24 октябрда тегилер деген заявление жазылып, ушул ошондо буга эме техпаспорт жазатат. А октябрь айында үй салынган эмес. Даже пустой жерде киши жашайт деп справка берип атат да Асанбай уулу Баатыр. Ал жанагы жердин жер мунапысы чыгып, жанагындай эме чыкпадыбы, элдер деген ушундай саткан, эме, жашап аткан, анан ошондон пайдалангысылар келгенде буларчы. Анан госрегистрге барсаңыз, эмне деди алар, эмне деп атышат? Госрегистрге барсам, биз деген муну деген эмени жок кыла албайбыз дейт, тиги техпаспорттучу эме, пока сотко бермейинче жок кыла албайбыз дейт. Буларды деген биз деген ошол квартальный менен МТУ бизге ошондой справка алып келгени үчүн, киши жашайт деген справка алып келгени үчүн биз анан ушундай эме техпаспорт чыгарганбыз дейт да. Мына азыр өзүңөр кирип көргүлө, мына азыр ушул убакка чейин эч ким жашабайт. Мен былтыр 1,5 жылдан бери мына ушунун артынан жүрөм, иним, эч ким жашабайт. Мына үй атайын светти деген күйгүзүп коюшат булар деген жанагы ошол. Жүрүңүз, кирейик, көрөйүк да. Жүргүлө. Ойнойсуз. Былтыр деген заявление жазып, эптеп уркап жүрүп, ал заявлениемди да албай, ГОМ 18 3 күн жүрдүм, ишенесиңби, ошол ГОМ 8ге, иним. Сиздин арыз албайбы? Мен арызым. Бул жер иниңиздин жериби же сиздин жерби? Инимдин жери, иним алган. Иниңиз алганбы? Анан мына моундай эме чаптатып кеткенбиз, биягын айырып кетиптир, тигине тетигиндей эме чаптатып кеткенбиз. Ошол мына азыркыга чейин киши жашабайт, бирок киши жашайт, жашап жатат деп биякта жашабаган кишилерден булар деген неме алган да, жанагындай жалган справка алып, ошол жана сатып алган, могу сатып алган кишилер болуп атпайбы, жанагы Баатырдан сатып ийген да, ошолор буларга жазып берген, ошолордун атынан жазып туруп, анан ошонун негизинде анан тигилер деген техпаспорт чыгарып берди салган да. И мына ошол жанагы Рашид деген балага сатып атпайбы. Рашид деген балага сатып, анан Рашид экөөбүз эми, ал экөөбүз окшоп атпайбызбы. А менин инимдин беш баласы бар. Мунун алганына көп жыл болду, инимчи, көп жылдан бери эле турган да. Анан деген тиги Рашид деген бала айтат: муну деген мен деген тиги Баатырды, эгерде Баатырды десе, анда бул жерден, акчадан да кур калат, жерден да кур калат да. Анан аны прикрывает, анан өлүп калган тиги Азаматты эме кылышат да, мен ошол Азаматтан сатып алгам депчи. А Азамат деген квартальный бала турганда, бул жер деген татынакай эле турган. Азамат болгондочу эч ким эчтеке кылбай эле. Башчысы камалып кеттиби? Ошентип атышат, ооба. МТ былтыр деген, МТУнун былтыр деген акиматка барып, анан барсам деген, и барам, саат 2де барам деп койгон. Как раз ошондо дагы тиги жана Калыбек деген бала беле, ошону чакырганбыз, бир блогерди. Анан МТУ дагы ошол МТУнун баласын жибериптир, Максат беле аты. Ал келип мага бир папка момундай неме берди, документ берип койду да, биз мына карап жүргөнбүз депчи. Аны карасам, булар деген августтун немесинде, август айында, в общем, акты түзөт ушул жакта эме, кимдики, кимдин жерлери болчу, анан тиги эмелер госрегистрге кирген жок, анан тиги келген жок деп акты түзүп, а наоборот, они узнали, кайсы жерлер тиги как бы эме депчи, эми ээлери жок экен сыяктуу кылып они узнали. Анан бул кошуналарым айтып атпайбы, биз деген документ алганы барганда эле тиги неме кылышчу депчи, сен документиңди алып кел, анан биз деген справка беребиз депчи. Они вот таким образом узнали, у кого документ есть, у кого документ нет, жанагындай кызыл китеби баары жок экенчи. Анан ошонун баарын билип туруп, анан булар деген анан ошол акырын четинен анан ошол август айында билишет дагы, анан сентябрь айында уже сатып, октябрь айында булар уже салына эле күйгө салынды деп техпаспорт чыгарып айтышпайбы. А бул ноябрда, ошол ноябрь айында салынганын кошунанын баары тастыктап, мага расписка жазып беришкен, что бул деген ноябрь айында салынган депчи. А октябрь айында булар болсо техпаспорт чыгарып атат пустой жерге, салынбаган, киши жашабаган жерге. А бул жакында эле салынды э? А бул деген ошол 21-, 22-жылы эмеде, ноябрда салынып атат. Анан ошондон бери мына курап жүрөбүз монтипчи, барбаган жерибиз калган жок. Мен камчы ташыйып сага кайрылганым, Садыр Нуркожоев президент катары кайрылышым. Мына ушул жерде, Кустанай деген жерде, Балбан Таймаш дейт, ушул жерде Атакан Мадумаровдун жан сакчысы Атамбаев Баатырдын кылган иши. Муну ушуну дадил текшерип берсеңер, акыйкат. Эгер ошол жерден УКМКданбы, каерден жакшы комиссия чыгарсаңар, мен ушул убакта кайсы кайсы үй барын көргүзүп берейин. Бул жерде булар алдым жуттумдун заманыбы я Кыргызстан мында оңолобу? Бирдеке десе, булар коркутат экен. Картайдың тыш дейт, мага тиякта эле, биякта эле окшош болуп калды өзү. Эми ушуну мен силерден президент катары сурарм. Мына, президент, сенин бир чечимиң: мына, эл жашап аткандагыларга рахмат, ушулардын үйлөрүн бузбай кызыл китеп жасап бер дегенге пайдаланды. Булар пайдаланып, муну ушу Азанбаев Баатыр деген неме, муну ушу биртке жерди, мунун кылган иши мафия, мынагу мошенниктер каякта экенин ушул жерде мен көзүн көргүзүп айтып берейин. Мына, ушул жерди дадил келип текшере турган болсоңор, ушул жерден чыга турган нерсе көп. Мына, ушуну жакшы акыйкат кылып, камчы айланайын, эл үчүн иштеп атсың, сага өмүрүң узун болсун. Камчы, сага айтарым, Садыр, сага айтарым: элдин Сталин өзүнүн баласы лейтенантты генералга алмашкан эмес. Экөөң жаш болгон менен Кыргызстандын баардыгын атасыңар. Ушуга адилет карагыла да, мына, Азамбаев Баатыр деген окшогондорду мойнун кайрып, үй мүлкүн баардыгын, катын баласыныкы мамлекетке тартыш керек. Биз мамлекет жашап атырбыз, илгеркидей басымчылык. Мынан 30 жыл мурун келатканда баардыгы закон өлгөн, мыйзам каралган эмес. Мына, мыйзам бүгүн тирилди, кыймылдаган убакта бизге окшогондор, силерге биз жардам гана беребиз. Моногудай коррупцияны биз бетин ачып бергенге гана силерге жардам беребиз. Калган мыйзамды толук силер колдоп, ушуга комиссия чыгарып берсеңер, мен силерден суранычым ушул, айланайындар. Ушул жерде Атакан Мадумаровдун жан сакчысы Азамбаев Баатыр деген айнек эшик коюп. Рашид деген балага сатып атпайбы, Рашид деген бала. Алло, Баатырбек мырза, сизби? Салам алейкум. Алейкум ассалам, ооба. Байке, менин атым Кайрат Кенжебаев, «Стоп беспределдун» журналистимин. Сиз Асанбай уулу Баатырбек мырза, э? Могу Балбан Таймаштагы жерлер боюнча жарандар кайрылды эле: биздин жерлерди ушул сизди сатып жиберди, Адахан Мадумаровго таянып, ошонун охранниги, коркутуп үркүтүүрөө болот, ушундай алдамчы болуп атат депчи. Анан биз алдык аларды, анан сизге да байланышып атабыз да. Ошо интервью берип койсоңуз, байке, эмне болуп атат, кандай, чынында ошолордун айткандары? Атыңыз ким дедиңиз? Кайрат байке, Кенжебаев. Жок, Кайрат байке, мен квартальный болгонума 2 жыл болду да. Анан бүт жер баягы баскынчы жер саткандарды кубалап, утурбай участковый чакырып, өкмөттү чакырып, баягы кубалай берип, өчөшүп калышып эле жазып атышат да, жер сатты ал бул. Анан мен Мадумаровдун оң колумун деп, мен андай дебейм, мен андай характер да жок да. Жазылган жалалар да уже толтура жолу милицияга жазат, СНБга жазат, прокуратурага жазат, ушинтип эле жалгандан жазып эле келатат да. Эгерде жер саткан болсом, аныктай турган адамдар бар да. Туурабы? Ооба. Аныктай турган адамдар бар, аныктасын, чакырат канча жолу, уже мына 2 жылдан бери ушундай кылат да. Мен просто аларга жер сатканга мүмкүнчүлүк бербей койгом ошол себептен да. Анан футбольный поляны сатты дейт. Биринчиден, өкмөт билет, акимият билет, мэрия билет, Балбан Таймашта бир да футбол аянтча жок. Жөн эле жала жаап эле ушундай кылып атат да. Анан эми өздөрү билсин, эми каалагандай кыла берсин го. Анан дагы эме деп жазып коюптур, ойлоп атат да, ушу Батырды каматып салсак деп, Мадумаровду мындай деп атат, анан митингге чакырды, 5000 сомдон берем деген бирдекелерди жазат ушинтипчи, жалганданчы. Ошол, эми башка айта турган сөзүм жок. Мейли, ар бириге Кудай бар го, өзү таразалап коет.